Айында мен тартаң шиеди балким карлыкканбы, айтор эмеден билбейм, колум кичине кыймылдап, титиреп калды. أو يسقط طعامي على صدري. Куюп берген чыныңдагы тамак менен чайды дурустап оозума алып барып, толук иче албай, көкүрөгүмө жана эле кийген таза кийимиме же сен аздектеп салган дасторконуңа төгүп, булгап алсам. أو لا أقوى على لباس ثيابي. Же өзүмдүн кийимимди өзүм дурустап чечип кийине албасам. فلا تتضجر مني. Кагылайын, карегим, уулум, кызым, ачууңду басып турчу. Мен өзүм кийине албай калгандыгым үчүн күнөөлүү эмесмин да. Мени туура түшүнөсүң деп ойлойм. Анын көз карашынан алынган сөздөр, угуп туруң. فقد كنت في سنوات طفولتك أعلمك ما لا أستطيع. Чындап, сен наристе болгон учуруңда сен алым жетпеген нерсенин баарын мен өзүм аткарчумун, өзүм чечинтип, өзүм кийинтип, өзүм тамактандырчумун, жада калса тосчумун, заңдашчусуң, заара кылчусуң, баарын эч кандай эч кимден айлык албай чоңойттум, кагылайын. لا تمل من ضعف ذاكرتي وبطء كلماتي. Улам бир нерсени унутуп калып сурай бергендигимден же бир нерсени сага түшүндүрө албай, жеткире албай, толук сүйлөй албай калгандыгым үчүн да ачууланбай турчу, кагылайын. إذا كررت عليك الكلمات أو أعدت الذكريات. Сенден бир нерсени кайра кайра сурай берсем же өткөндөгү болгон нерселерди эсимден чыгып, айтып койчу деп кайталап айтып берүүмдү сурансам, ачууң келбесинчи. Анткени فكم كررت من أجلك الكلمات والحكايات لأنها كانت تفرح. Сен билбейсиң да, кагылайын, сен бир нерсенин ысымын толук атай албай калсаң да же окшоштуруп, же жакындатпай эле бир нерсенин аталышын өзүңдүн бал тилиңе салып сүйлөсөң да, мен ортого котормочу койбой туруп түшүнөт элем. Сен ошол биздин үйдөгү бар болгон буюмду башкача ысым менен атасаң деле, биз атаң экөөбүз ушунчалык сүйүнүп, ушуну айтып атат деп, сени кайра кайра ошол ысымды кайра кайра айтууңду өтүнөт элем. Бир да чарчаган эмесмин. Бул да болсо сенин күлкүңдү чыгаруу үчүн кайра кайра тажабай айттыра берчүмүн. Сен да бүгүн мага ошондой мамиле кылчу. Бул ата эненин мүлгүлдөгөн көзүнөн алынган кичинекей сөз. يا بني، إن لم أعد أنيقة جميلة الرائحة فلا تلمني. Уулум же кызым, кагылайын, баягы кербезденип, сыланып жүргөндөгү сулуулугум жоголуп, бетиме тырыш түшүп калгандыгы үчүн мен күнөөлүү эмесмин да. Кагылайын, уулум, бул тырыш бекеринен кирген жок. Анткени мен сен жыттай албаган жагымдуу жытты себинбей, ошол жытты себингендин ордуна сени кийинтейин, тойгузайын, окутайын деп акча сарптап, бүгүн мен өзүмдүн сулуулугумду кетирдим. Сен алып келген катуу нерселерди тиштеп жей албай калгандыгым үчүн мени күнөөлөбөчү. Анткени түшүп калган тиштерим сага көкүрөгүм аркылуу сүт өткөрүп жаткандагы күч кубат менен биротоло кеткен. Эң аягындагы сөздү караңыз, эмне деген мыкты сөз! Ал ата эненин көз карашынан алына турган сөз кадимкидей. Ар бир ата эненин көзүндө ушундай сөз бар, ар бир ата эненин. Ал сиздин да көзүңүздө ошондой сөз окулуп калат. Бир учур келет, айтып коеюн. Ал менин да көзүмдөн балам менен кызым ошондой сөз окушу ыктымал. Акыркысын окуп турам. يا بني, кагылайын секетим, уулум, кызым. كنت معك حين ولدت. Сен төрөлгөндө көкүрөгүмө коюп, кучактап, улам алкымыңдан жыттап, аркаңдан таптап, улам жүрөгү согуп атабы, алсаны аманбы деп, кайра кайра өзүмдүн таттуу уйкумду түнү менен бузуп, сени тиктей бербедим беле? Жаныңдан жарым карыш жылбай, сенин ыйыңа окшош үн чыкса, дароо эң баалуу буюмумду дагы, эң таттуу уйкумду дагы безип, сенин жаныңда болбодум беле? فكن معي حين أموت. Сен төрөлгөн үчүн жанымда болгон, кагылайын, уулум. Төрүмдөн көрүм жак, сенден сураныч: мен өлгөндө алыста болбой, жанымда болчу, болгон ошол. Кара, ата менен эненин суранычы. Ошон үчүн эне менен ата төшөккө жатып калганда, алыскы сапарда жүргөн уулу менен кызынын атын кайталай берет: келдиби, барбы, кабар алдыңарбы, келатабы, жетип калдыбы, жетейин дедиби? Эх, кагылайын, ата менен эне ушунчалык бир жан. Алар биз жарык дүйнөгө келгенде бир сүйүнгөн, алардын сүйүнүчүндө чек жок. Азыр ушул жерде энелер отурат чындап. Азыр апасынын сүйүнгөнүн эми өзү сезип атат, анткени өзү уулдуу кыздуу болду да. Биз бир ийгилик жасаганга алар сүйүнгөн. Азыр уулуңар менен кызыңар мектептен кичинекей бир мактоо баракчасын алып келсе, канча семиресиң. Аны сервантыңа коюп койгонсуң, кирген конокко көрсөтүп. А сиздин учуруңузда андай мактоо баракчасы болбосо деле, бир тамганы дурустап айтып койсоңуз, эмне деген салмак көтөргөн ошол. Ата эне ушинтип сүйүнө берет экен, ушинтип сүйүнө берет. Улам бой тарткан сайын бою кадимкидей көтөрүлүп, кол арага жарап калганда дагы бир сүйүнөт. Кол арага жарап калбады, ишке жарап калды. Карасаң деп. Бою жетилип, уулу үйлөнүп, кызы турмушка чыкканда дагы бир сүйүнөт. Алардан небере көргөндө дагы бир сүйүнөт. Ошентип жүрүп, эң акыркы сүйүнүчүн өзү эч кимге айта албайт экен. Мен окудум да бир жерден. Ата эне, мен да ошентип ушул эч кимге айта албай атам. Көкүрөгүмдүн ичиндеги бир сүйүнүчүм бар, эч кимге айта албай атам. Бирок мен жакында бирөөгө айттым. Ата эне ал сүйүнүчүн: «Мына, көрдүңөрбү? Көрдүңөр, мен айтпадым беле?» — деп айткысы келет, бирок ал сүйүнүчүн айта албайт. Ал учур тирүү мезгилинде: «Эй, Кудай ай, көзүм мүдүрүлүп, акыретке сапар тартып кетсем, жаназамды ушул уулум өзү окуса, не бир укмуш мыкты болот эле», — деп ушунчалык арман кылат экен. Атасы менен апасынын жаназасын баласы окуп атканда, байкуш табутка, кепинге оролуп жаткан ата менен эне ушунчалык сүйүнөт дейт. Бирок колун жайып: «Эй, көрдүңөрбү, менин жаназамды өзүмдүн балам окуп атат», — деп айта албайт дейт. Анткени ал сүйлөөдөн калган, тилден калган. Ушул акыркы сүйүнүчүн айта албай кетет. Анткени ал маркум да.